Бул Чыңгыз Үсөнулу кызматтык кийимин өзүңүз байкадыңыз да, тактоо үчүн айта кетсем, ал Бишкек шаардык 1-май райондук ички иштер бөлүмүндө инспектор. Чыңгыз үчүн бул күн өмүрүндөгү эсте калган күндөрдүн бири болду. Анткени Оскар рестораны уюштурган утуштан ал 2012 жылы чыккан Daewoo Nexia үлгүсүндөгү наны утуп алды. Пока временно ли болчу да, албай кемки айтап жүргөмүн. Аз убактылуу эле. Өзүм кичине. Эми жумушка деген бизге машина керек болсо, өзүм машина жок болуп өткөн да жумушкачы. Ошон үчүн байкем машинасын айдап чыгып атыз. Өзүм болсо 15-июнда той бергем, өзүмдүн үйлөнүү тоюн бергем ушул жактан. Өзүм ушул жактан үйлөнүп, азыр ошо келинчегим менен жашап атам, азыр бактылуу жакшы эле. Оскар рестораны 2 жыл мурун ачылган. Өткөн жылы өз меймандарынын арасында лотерея ойнотуп, баш байгеге да унаа коюлган. Бул демилгени салтка айландырууну туура көрүшөт. Бул ирет лотерея билеттерин көтөрүп алдыдагы утуш кандай болот деп күтүп жаткандар менен кыскача сүйлөшүп өттүк. Бакыт, бүгүн атайын убактыңызды бөлүп Оскарга келиптирсиз. Интуицияңыз эмне деп атат? Эми буйруса, эми Кудай буйруса, эми утабыз деп атабыз, эми надежда барго. Үмүт бар, үмүт чоң. Ошо ресторанда свадьбабыз өткөзгөн, жакшы өткөн, аябай сонун болгон. Билет берилди, эми буйруса көрөбүз. Эрде биз той өткөргөбүз, 3 той өткөргөбүзбү, 4-тө өткөргөбүз а. 4-тө турганыбыздын звонтечи мындай лотерея бар деген, анан кийин кызык көрүп келдик. Бул да эми внимание да клиенттерге. Биз мисалы 3-4 той өткөрдүк. Баарыбыз эле ойлоп атсак керек, машина ала беребиз деп, анан ар кимдин ойдон Кудай кандай буйрса ошого жараша болот. Менин үмүтүм ошо боюнча Кудан бутса экен, машина деп турам. Оскар тойканасы уюштурган лотереянын ойнотулушун өзү толкундануу менен коштолду. Лотереялык билеттер дал ушул ресторанда жакшылыгын белгилеген меймандарга берилген. Жыл соңунда Оскар өзүнүн кардарларына баалуу байгелерин тапшырды. Ушундай фондо мүмкүнчүлүк түзүп берип атат. Өзүңөрдө бир ойлонсоң да жакшы, эң башкысы быйыл той бердиби? 23-үндө саат алды да самогонду бошош керек, келиш керек, бир белекти алып кетип каласың. Ушундай сонун мүмкүнчүлүк түзүп берип атат, ал мүмкүнчүлүктү баарыбыз колдонуп атабыз. Андан ошол нерсе түзүп берет, ушул баарысы бул жака чакырып жаткан өзү тосулган Аскар Байкен чакыра алып, Дүйшөнбеков Аскар, Дүйшөнбеков эч келиги калышул Оскардын жетекчиси катары кол чабар болсун. Баарыңыздардын эле жүзүңүздөр мага бир туугандай, тааныштай көрүнүп атат. Баарыңыздардын тоюңуздарда ошо өзүбүздүн тоюбуздай биз дагы переживать этип баягындай чоң аракет кылып күнүгө жолугушуп атып тойдоолорду өткөзүп ушуп бир туугандай эле болуп калыптырбыз да. Баарыңыздардын эле жүзүңүздөр тааныш учуп атат. Ошондуктан азыр баарыңыздарды чайга өтөбүздөр, тамагыңыздар таптуу болсун. Жарым саат тамактануу тыныгуудан кийин кайра бул жерден көрүшөбүз. Сургуч кол телефон, үй жылыткыч жана башка белектердин башына Nexia автомашинасы коюлган. Жапчаңы унаа кимге буйрары белгилүү боло турган убакыт жакындап жатты. Сценага 10 адам чакырылып, алардын бири бактылуу утуш ээси болмок. Жыйынтыгында темир тулпар тартип сакчысынын шыбагасына буйурду. Азыр утканы 1 номер чыгат, ошол сыртта турган жапчаңы кыргызстанга жаңы эле келди, айта элек. Биринчи шобуру болосуңар. Биринчи эс болосуңар, ошонун эс болосуңар. Азыр тандай эле ким бактылуу, кимдин маңдайына жазылган. Ачпайынча, ачпайын. Терге керек ки, кол чаппайсыңар. Ооо.
номери барабаны дроп берип койлум эле. А жок, мындан башталбайт да. Кет, эми обратный отчет кылба эле, 10-дон 1-ге чейин шалып санай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плишти колуңузга алыңыз, плишти колуңузга алыңыз. Мен матчтан кетип аткандай эле жаман болот. Айта берейин, бәрсиңерби? Номер 44! Жен эле келгенбиз бул жака. Буйрук экен, биз өзүбүз машина эле болуп калдык. Силерге да чоң рахмат баарыңарга. Ошо. 3 киши калганда кандай сезимдер болот? Эми 3 киши калганда кичине толкундануу болот да. Аябай жүрөк дүкүлдөп атты эми. Калса экенби? Буйрукан чыгып калды эми. Буйрукан. Жакындарыңызга кабарлаганга үлгүрдүңүз билгир элек? Жок, пока азыр үлгүрө элек жакындарым. Бирөөнү айтчу, мен сүйүнчү эле болом. Келиң сен отурусуна. Уктак кызым. Сен бул адамдын ниети, адам кимге буйруса ушу довольный болуп кетти го дейм. Андан ичип ойгон болбойт. Бул кудайдын асыби, асып менен утту го дейм. Ошо таза өткөрүшү мен ат бердим да машинаны ичип. Же болсо бөлөктөр жазалса бөлөкчө болмок. Аябай жакшы, элдер ыраазы болду, эч кимди ич ооруган жок. Бул эми баягы буйрук да. Алланын буйругу. Ошол балага рахмат, жакшы тойлор боло берсин, тойлор боло берсин. Анткени оюндун баардык шарттарын оюнчулар өздөрү коюшту. Мындай болсун, тигиндей болсун деп. Анан машина уткан балага дийгилик каалайм. Ушул бала форма кийип чыкканда эле ушул балдардын айлыгы аз. Кудай амин, ушул бала утуп калса экен деп тилек кылдым да. Бул бала калган сайын сүйүнө бердим, сүйүнө бердим. Акында ушул бала утту деген аябай сүйүндүм, билбейм. Мен аябай сүйүндүм, милиция ала утса экен деген машинада эле. Үчөө, үчөө болбоду. Бир кыз, анан эки бала, анан мен болсо айтып атпайм, тиги жалаң жигиттердин арасынан бир кыз экен деп атпаймынбы. Анан жок, мен тиги милициялардын зарплатасы аз, тиги балага деп атпаймынбы. Анан экөө спорт этип атсак эле, анан милиция жигит утуп кетти. Ошол жакшы, кут болсун, ишиңерге ийгиликтер. Нурела Сарпашева биринчи жолу лотерея ойноп көргөн. Дароо эле чаң соргуч утуп алдым деп кубанган айым ою менен бөлүштү. Мен биринчи жолу катышып, биринчи жолу уттум окшойт өзү ушул жашоомдо. Анан кийин аябай сүйүнүп атам. Аскардын ишине ийгилик, кишиңерге ийгилик. Ушинтип жакшылыкка кызмат кыла бергиле, кишиңер үзүлбөсүн. Чоң рахмат, аябай сүйүнчтөө, мындай түш көргөндөй болуп турам. Машина утуп алсам билбейм, эмне болмокмун. Кичинекей нерсеби, чоң нерсеби, бул утушка аябай кубанат экен адам. Аябай кубанатам, рахмат. Бул ушул баланын ишин, аскардын ишин ийгилик. Тоюбуз дагы ушул жерде жакшы өткөн. Ошондон бери эле жакшы иштер болуп атат. Бул деле бир бүгүнкү кубанычта турабыз. Жакшы, рахмат. Эми телефонумду уулума эле берейин деп ойлоп атам. Европа чыгыш өлкөлөрүнүн тамак аштары менен катар кыргыздын улуттук тамактарын кардарларга сунган Оскар тойканасын негиздеген Аскар Дүйшөнбеков көптөн бери пландап жүргөн күндү ийгиликтүү өткөргөнүнө кубанычта. Биздин меймандарыбызды сүйүндүрүү максатында бизге ушул жерге келип жакшылыгын өткөрүп кеткен адамдарга дагы бир кубаныч тартуулоо үчүн, дагы бир сүйүнүч тартуулоо үчүн ушундай нерсени коюп койгонбуз. Жакшы, бүгүн дагы өз эсин таап, бир үй бүлөнү кубандырып, бир эмес эми берги кызыктуу сыйлыктар менен бир нече үй бүлөнү кубандырып узаттык. Бизде Бишкекте ушул тойкана абдан көбөйдү. Анан баягы конокторду дагы кызыктыруу максатында бул акциябызды биз дагы жыл сайын салт кылып, кийинки жылдарга дагы калтырабыз. Бул жакшы салт болуп биздин тарыхыбызда кала берет. Мен бул автоунааны ушул жерден атайын Москвадан
алдын келеткан жаңы машинелердин арасынан тандап алдык. Атайын баягы уткан адамга дагы кичине жагымдуу болсун деп эч ким айдай элек жаңы машина алып койдук. 2012 жылкы машина. Ошол эле той өткөзүп, ошо той акысына төлөп кеткен акчалардан бөлүп атып эле ошол чогулган акчага алынды бул машина.